Канат Туман коомдук бирикмеси жана Китеп KG дүкөнү уюштурган көркөм окуу сынагы үчүн Жалал Абад облусуна караштуу Кара Көл шаарынын Чолпонбай Тилебердиев атындагы №2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин жетинчи г классынын окуучусу Акматова Айдана. Түмөнбай Байзаков, «Туулган эл жөнүндө толгоо». Менден жашы кичүүлөр, менден жашы улуулар, киндик кескен ушул жер, баарыбызды сулуулар. Арманын айтып бүтпөгөн аталар өткөн жердечи, ойлонуп жүрөк түртпөгөн апанын мындан өзгөсү. Келиндин тыйбас төркүнү, жигиттин туулган жергеси, тагдыр үчүн күнү түн күрөштө өскөн эрдечи. Гүлүңө окшоп кырдагы кыздарың бар көркү үчүн, аскаңа окшоп бүт баары уландар туулган эрк үчүн. Уялап алган көңүлгө урматың артык өмүрдөн, үйрөнгөн жанбыз жеңүүгө, уулум деп сүйбө жеңилсең. Жапырбас бирөө дик чыдап, шүйдүрүм мончок чөбүңдү, досумдай сени кучактап, шаттыкка бөлөйм көңүлдү. Баркыңды кантип сүйбөйлү, балындай татыйт сууң да, кадырың кантип билбейли, каныбыз бар го тууңда.